Илгери бир дүйнөгө атагы чыккан бир бай болгон экен. Акчасы, байлыгы, дүйнөсү аябай көп болгон экен. Күндөрдүн биринде ошол бай дүйнөдөн өтүп, Аллахтын алдына барыптыр. «Эй, Аллахым, сизден бир суранычым бар. Мага өмүр берсеңиз, көп сурабайм, кичине өмүр берсеңиз, кайта барып каталарымды толуктап келейин», — дептир. «Мейли, канча өмүр сурайсың?» — дептир. «Бир дарактын жалбырагындай өмүр берсеңиз болот», — дептир. Аллах айтыптыр: «Жок, бир дарактын жалбырагандай өмүр эмес, дүйнөдө канча досуң болсо, ошончо өмүр берем», — дептир. Бай ойлонуп туруп калыптыр. Көрсө, акча, амал, дүйнөнүн аркасынан кубалап, дос жар эмне экенин унутуп калган экен. Мына, достор, биз айланабызды акча, дүйнө, байлык менен эмес, дос жар менен коргошубуз керек экен. Кайсы жерге барсак, сыйын көрсөтүп, кучак жайып тосуп алган досторубуз бар болсун. Достор, сиздер көп жашаңыздар, туткан орозоңуздар кабыл болсун.